Ассаламу алейкум, туугандар, саламатсыздарбы? Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде арзан баада морнингдер сатылат, достор. Төрт морнинг бар. Булар 2018, 2016, анан 2019, 2021, достор. Баалары болсо, бул мунусу 4600, бул 2600, бул 3900, бул 4300 доллар, туугандар. Кызык болсо, WhatsAppка байланышсаңыздар, анан дагы сүйлөшөбүз. Азыр мен машиналарды кыскача тааныштырып өтөйүн, достор. Биринчи мындан баштасак, бул 2018, объем 1 газ, механика, достор. Бул механика сүйүүчүлөргө өтө жакшы абалда, таптаза. Дөңгөлөктөр титан дискада, дөңгөлөктөр да жапжаңы бойдон. Бул өтө жакшы комплектация бунда, достор, көрсөңүздөр. Бесключевой доступ, повторный поворотник бар. Бул жерде машинанын коду 2018, бул жагы электропакет, коңур кулактары кайрылат, черный кожаный салон, достор. Так, жакка отурганда мультируль, голосовой управление бар, 139 000 пробег, достор. Жакты көрсөңүздөр, механика, достор, бул объем 1 газ, мотор коробка жакшы, монитор, задний камера бар, артында парктрониктер бар, достор. Бул жакта подогрев сиденья бар, подогрев руля, кийинки смарт ключ менен, бул жакта подстаканчиктер бар, USB, AUX, телефон заряддайсыздар, климат контроль бар, айпас күзгү, видеорегистратор бар, достор. Бул жерге телефонду коюп алсаңыздар, өтө жакшы кармайт экен. Ички абалы таптаза, сырткы абалы таза, достор. Өтө жакшы карап айдалган машина экен. Арт жагында электропакет, орундуктар таза, потолок дагы таза. Өтө жакшы каралган орун сатылат, достор. Багаж алмашкан эмес, достор, бул жактар таза, болттары куралбаган, казан дагы таза, достор, насос бар. Өтө жакшы абалда, достор. Дөңгөлөктөр дагы жапжаңы бойдон, достор, титан диска. 2018, 4600 доллар, достор. Бул жакта мотор маяккан эмес, достор, ашыкча үн жок. Бул жакта капот алмашкан эмес, болттары буралбаган. Бул жерде капоттун стикери. Объем 1 газ, 4600 доллар, достор. Бир аз кеми бар. WhatsAppқа байланышсаңыздар, дагы сүйлөшөбүз. Бул 2016, объем 1 газ, бензин, заводской газ, бензин, достор, бул. 2016, жакшы комплектация, бесключевой доступ бар. 2016, бул жак полный электропакет, кулактары кайрылат. Салон болсо ушундай черный, анан коричневый салон, кожаный. Мына жакка отурганда мультируль, круиз контроль, голосовой управление бар. 177 000 пробег, достор. Көрсөңүздөр, бул автомат коробка, мотор коробка таза, машина булутпайт. Монитор, задний камера бар, артында парктрониктери бар. Бул жакта подогревтери бар, достор. Так, бул жакта смарт ключ, стаканчиктери бар. USB, AUX, телефон заряддайсыздар. Видеорегистратор бар, телефонду коюп аласыздар. Ички абалы жакшы. 2016, объем 1 газ, бензин, арт жагында электропакет, коричневый салон. Жакты көрсөңүздөр, бул жактары дагы жакшы. Бул жакта казан, казанда насос бар. Так. Казан ушундай экен, достор. Бизде толук обзору бар баарынын, достор. Эгер кызык болсо, жазсаңыздар, жөнөтөбүз. Азыр кыскача эле көргөзүп өтөйүн. Дөңгөлөктөр титан дискада, дөңгөлөктөр абалы жакшы. Так, моторун көрсөк. Бул жакта мотор. Капот алмашкан эмес, достор. Болттары буралган эмес. Бул жерде капоттун стикери. Объем 1, заводской бензин, достор. Мотор таза. Мотор коробка таза, достор. Бул 2600 доллар, достор. Андан кийинки 2019 Morning, серый цвет, экөө бар. Бул өтө минимальный пробегте, достор. Болгону 40 миң километр эле жүргөн, оригинал пробег. Көрсөңүздөр, комплектациясы да бар. Дөңгөлөктөр өтө жакшы абалда. Титан диск эмес, буларга калпактар коюлган, достор. Төрт дөңгөлөктүн калпактары бар. Бул жакта көрсөңүздөр, электропакет. Машинанын коду 2019, ушундай тряпочный салон. Турганда руль. Бул жакта 40 миң пробег, достор, өтө аз пробег. Монитор бар, автомат коробка, мотор коробка таза, достор. Мотор. Машина булкпайт, артында парктрониктери бар. Монитор, задний камера дагы бар, достор. Бул жакта подстаканчиктер, USB алып, телефон заряддайсыздар. Ушундай видеорегистратор дагы бар, достор. Бул ушундай эмеси дагы бар. Минимальный пробегте, 3900 доллар, достор, бул. Бирок артында, ушул жеринде арткы сиденьянын нижний части жок, достор. Ушуну биз да карап көрөбүз. Өзүңүздөр Кыргызстанда алып барып деле таап коюп алсаңыздар болот. Ошол минус жери, ошол жери эле жок, достор, калган баары жогу жакшы. Бул жакта багаж дагы таза. Бул жактар, бул жакта казанда насосу бар, достор. Ушундай 3900 доллар, достор. Байланышсаңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз. Азыр кыскача эле көргөзүп өтөйүн, көргөзүп өтүп. Бул жакта мотор таза, достор, маякка эмес, аш жок. Капоттор буралган эмес, болттар, капот алмашпаган. Бул жерде капоттун стикери. Объем 1, бензин, 2019, минимальный пробег 40 000 гана жүргөн. Андан кийин бул 2021 Морнинг, серый цвет. Дөңгөлөктөр жапжаңы бойдон, дөңгөлөктөрдө төрт дөңгөлөктүн калпактары бар. Комплектациясы дагы бар, достор, көрсөңүздөр. 2021, 4-ай. Бул жак полный электропакет, кулактары кайрылат. Ушундай тряпочный салон, тряпочный орундуктар. Ой, мына эмесин жандырып коюшкан экен, кондиционер өтө жакшы иштейт экен, достор, муздатып салыптыр уже 2 мүнөттө эле. Бунун пробеги алыс, достор, 135 000 пробег. Автомат коробка, мотор, коробка жакшы, машина теппейт, булкпайт деген. Артында парктрониктери бар. Бул жакта подстаканчиктер, USB, телефон заряддайсыздар, кондиционерлер жакшы иштейт. Андан кийин видеорегистратор дагы бар, достор. Бул жакта антизанос дегендей, кулактары кайрылат. Арт жактары да жакшы, поликтери ушундай үйдөгү палас сыяктуу поликтер. Арт жагы электропакет. Ушундай бул жакта казан, багаж алмашкан эмес, болттары буралбаган, бул жактар таза. Так, бул жакта казан, казанда насосу бар. Казан дагы таза, достор. Байланышсаңыздар, дагы сүйлөшөбүз. Бунун баасы 4300 доллар, достор. Ошо бул жакта мотор таза да, маяккан эмес, ашык жок, көрсөңүздөр. Капот алмашкан эмес, болттары буралбаган. Бул жерде капоттун стикери. Ушундай ушул төртөө тең сатылат. Айткан 2021, 19, 16, анан 2018. Механика, газ, бензин. Бул экөө бензин, достор. Сатылат, байланышсаңыздар, дагы сүйлөшөбүз. Бул жакта дагы Портерлер бар сатыла турган. Бизде дагы 2016лар бар, Спарктар. Эки Спарк бар 2016, аркысы сатылды, мунусу эми группага чыкты. Биздин WhatsApp группага кошулсаңыздар болот, ал жактан машиналар чыгарып турабыз. Бул жака, Ютубка кечирээк чыгат. Под ключ айтсак, достор, ол 4600 дегенибиз. Так, 7000ге жетпеген болот экен, бир 6700бү, 800бү, ошондой болот экен. А бул болсо, так, бул 6000ге жетпеген болот экен. Булар ушундай 6000ге жетпеген болот экен. Бул болсо бул дагы эле 6000, 6000 болот экен эми примерно. А бул болсо ошондой 7000ге жетпеген болот, 6000 бир канча да. Бул 6000ге жетпейт, бул дагы 6000ге, 6000 болот экен. А бул болсо, бул дагы 6500дөй болот экен. Ушул под ключ сурагандарга видеонун аягын айтып коебуз. Ошол кызык болсо, байланышыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, саламатта болуңуздар.